К сожалению, правовая культура в нашей стране мало развита. А те, кто хотя бы немного знает об этом, особо не верят в систему. И дело не только в коррумпированности в органах, взятках и других отрицательных явлениях в нашем обществе. Мы должны сами знать и изучать наши права. Верховенство закона – неотъемлемая часть развитого государства. Давай Бақтакем, не қыласың айта беріңіз. Эч нәрсе. Қандай еш нәрсе? Белек, сен түшінбей атасың. Алар бізді аңдып жүргенімізді илгертен эле билиптир. Машинада жана отырганда милиция экенибизди көрүп туруп бир да коруп койгон жок. Погондорду эмне кийип жүрөбүз эгерде кылмышкерлер бизден коруп болсо? Демек алардын артында чоң кишилер турат. Ооба, артында начальник турат алардын. А зато биздин артыбызда мыйзам бар. Тишибиз өтпөйт деп атам мен сага. Биз аларды эмес, алар бизди камап таштайт. Всё, унут. Туура, мен толугу менен макулмун. Жолдош күнөөлүү. Бирок мыйзам канчалык жолдошко катуу иштесе, ошончолук эле катуу чиновниктерге, начальниктерге, бардык адамга бирдей иштесин ошо мыйзам. И вправду же, закон должен работать для всех одинаково. Это нормально. Но иногда бывают случаи, когда из-за незнания этих самых законов мы можем попадать в сложные ситуации. Но и здесь есть выход. Жер боюнча суроолорум бар эле. Юридикалык нерселерди билбейм. Каржатым да жок. Эмне кылсам болот? Лоң эле мына могу менюстун жанында центр по оказанию бесплатной юридической помощи деген бар. Ошо корсаңыз нормально, акысыз эле жардам берет. На протяжении всего нашего фильма красной нитью проходит тема верховенства закона и правовой культуры. Это сейчас у нас актуально, к сожалению. Но я надеюсь, что когда мы сами будем знать законы, свои права и бороться с беззаконием, это потеряет свою актуальность. Вы имеете право хранить молчание. Все, что вы скажете, может и будет использовано против вас в суде. Вы имеете право на адвоката. Если у вас нет адвоката, он мило предоставлен будет вам мамлекетам. Можно ключи сетевле, Бактаке?